Сооротуучу Кудай, 21-сентябрь. Өмүр ушунчалык кыска, аны бир кадам менен салыштырса болот. 70-80 жыл жашайбыз. Келечекке көз чаптырсаң, өмүр узундай сезилет. Бирок карылардан сурап калсаң, алар өмүрдүн көз ачып жумгуча өтүп кеткенин айтышат. Өмүрүбүз кыска экенин билген соң, бүтүндөй бир өмүрдү эмес, бир күндү куру бекер өткөргүм келбейт. Өлүм жөнүндө терең ойлонуп көрбөгөндөргө айткым келет. Кудайдын сөзү түбөлүктүү Кудайга келүүгө чакырат. Бул жердеги кыпкыска өмүрүбүзгө маани, маңыз бере алчу бир гана Кудай. Бул жерде күндөрүбүз аяктаганда да, ал аркылуу түбөлүк өмүргө ээ болобуз. Биз түбөлүк жашашыбыз үчүн Ыйса Машаяк айкаш жыгачта азап тарткан. Бул жердеги кыска өмүрүбүз аяктаганда, Ыйса аркылуу Кудай менен элдешкен болсок, түбөлүк өмүрдү Кудай менен өткөрөбүз.